Ажеке, караңыз, эгер сизге Алла Таала бир мүмкүнчүлүк берсе бир адам менен жолукканга, бул дүйнөдөн любой каалаган сиз адам менен жолуктурганга мүмкүнчүлүк берсе, ким менен жолукмаксыз? Конечно, ата энем менен. Алла, сагындыңызбы ата энеңизди? Канча жыл болуп калды айрылганыңызга? Апам 2000-жылы. Атам 2006-жылы өтүп кетти. Аллах ырайым кылсын. Бирок жаш өткөндө түшүнөт экенсиң да булардын баардыгын. Ата энеси тирүүлөр ата энеңерди сыйлагыла. Бул өтө башка адамдар да. Булардын баасы жок. Булардын ар бир дубасы да чоң нерсе, чоң нерселер турат. Силер башка жактан издебегиле. Ийгиликти, баягы жетишкендиктерди ата эненин, ата энеде. Ошолордун дубасы менен, ошолордун кылган эмеси менен көптөгөн бийиктиктерге жетсе болот да. Бул айтып бүткүс, муну айтып түшүндүрө албайсың. Сөз менен да, башка менен да.